Бейиштин эшиктери бар дейт. Кимде ким намаз элинен болсо, намаз эшигинен чакырылат дейт. Эгерде кимде ким жихад элинен болсо, анда жихад эшигинен чакырылат дейт. Кимде ким садака элинен болсо, садака эшигинен чакырылат. Кимде ким орозо элинен болсо, Райян деген эшиктен. Райян деген эмне? Суусуну кангандардын эшиги деген. Эшиктен киргенде, бейиштин ортосуна барганга чейин буларга суу берилет, эч качан чаңкабай турган адамдар болот. Ошондой эле бабу тауба, тооба эшиги бар экен. Тообаны көп кылып, ошо күнөөсүн тооба кылгандар үчүн. Андан сырткары, урматтуу бир тууганым, бабул нас, адамдардан дейт ачуусун жашырып, аларды кечирип жибергендердин эшиги бар экен. А кечирбегенде эмне, сен кудайсыңбы, баарын жазалай бере тургандай? Кечирип жиберсең, мына ошолордун эшиги бар экен, көрдүңөрбү, туугандарым? Анан бабу разин, ыраазы болгондордун эшиги. Алланын тагдырына ыраазы болуп, Аллага моюн сунгандардын өзүнүн ушундай, урматтуу бир тууганым, эшиктери бар экен.